Кутман күн, урматтуу мен каналымда көрүүчүлөрүм, сиздерди каналдан көргөнгө абдан кубанычтамын. Мен Искендер Шаршеев, саясаттануучу, кесипкөй жана экономист. Көп комментарий келди. Баягы Соловьев деген мырза Орусиянын телеканалдарында журналист ушундай Борбор Азияга атайын операцияларды баштайбызбы, эл аралык ошо укукту биз деле карабай койсок кандай болот деген сөздөрдү айтыптыр да. Ошо мен так эмес, мындай окшоштуруп айтып атам. Дагы негизи сыны Арменияга болуптур, бирок Борбор Азияны дагы айта кетиптир да. Анан ошо көп мен комментарийлеримде мени сурашат да, ушуга эмне дейсиздер деп. Туугандар, мен саясаттануучумун, кесипкөй саясаттануучумун жана мен 3 жылдан бери Орусияда окуп келдим. Андан сырткары дагы мен Орусиянын саясатчылары менен дагы баарлашып тургам да, аяка барганда жаш кыймылдар менен. Негизи Орусияда Советтер Союзу курулганда, ошо Орус империясы талкаланганда эң укугу жана мындай негизи адамдык кандай укугу, саясий өздүк мындай кандайдыр бир чечимдери бузулган адамдар улут бул Орустан улут болчу да. Ушундай болгон. Анткени империя көп элдерден турган, көбүнчө бийликке таза орус эмес, башка улуттардан келип калчу да Советтер Союзунда. Ошондуктан алар башкарган жана Орусиянын ошол эң Орусиянын ичиндеги жапа чеккен адамдар бул Орусиянын патриоттор мындай да. Бирок ошон үчүн көп жылдан бери акырындап туруп баягы алардын ички ошо атайын кызматтарында түзүмдөр өзгөрүп, алар бүгүнкү күнү ошо кайра өзүнүн улуту үчүн күрөшүп жатышат да. Күрөшүп жатышканда дагы жалпы улут үчүн эмес, мындай идеология эмес, бир башкача идеология да. Негизи бийлик үчүн. Бийлик деген бул күч колдонуу. Бул жерден эч кандай өзүңөргө жомок айтпагыла, бийлик бул күч колдонуу. Жана негизи ошо атайын кызматтар ГКЧП мисалы үчүн ошо Союз урагандан кийин путч кылып кайра ошол урап жаткан СССРди кайра жыйнаганга аракет кылышкан. Бирок заман өзгөргөн, эл коркпой калган, ошон үчүн Союз кайра бирикпей койгон. Анын сырткары дагы азыр болсо эмки чекти ошо кездегиде баягы эркиндик деп туруп анархо-либерализмге өтүп кеткен элдер аябай начар иш кылышкан, жанагы мафия гүлдөп кеткен 90-чы жылдары. Анын сырткары дагы ошо эркиндикти көтөрө албай элдер туура эмес иштер жасай баштаган, бандитизм, криминал аябай өсүп кеткен да. Экономика талкаланган. Анан баары Гайдар келип туруп, Егор Гайдарлар келип туруп, анан мисалы үчүн ошол көп кишилер кайра ошо экономиканы шок терапиясын кылып, дефолт кылып калыбына келтиргиче бир топ убакыт өттү. Анан бир гана нерсе ошо Орусияга жардам берди. Бул Орусия жана ошо нефти бар өлкөлөргө да. Бул деген ошол эле Орусия мындай өзүнүн 15 республикасын жоготуу менен эле 4-5 жылдын ичинде нефтке баалар кайра асмандап кетти. Ошонун аркасы менен анан күчүнө кирди, кайра акча табылды. Бүт ошо күчтөнгөнгө, кичине өзүнүн куралдарын кайра тейлегенге, кайра армияны жыйнаганга жана башка ошондой нерселерге, ошондой тез эле амбициялар күчөп кетти. Ошондо кайра ошо ГКЧПнын эле иштегендери эң мындай мага ошо Орусиядагы саясатчылар айткан Черномырдин мисалы үчүн аны аябай урматташат. Соловьев деген мырза. Ошо Соловей профессор эмес, баягы кээ бир жагылыктарда айтылып калат. Соловьев азыркы эмеден айтып жаткан эмес, журналист эмес да, башка киши. Соловьев деген бул саясаттануучу болчу да. Ошондой акылдуу адамдар аябай көп. Атайын кызматтарга да тиешеси барлар аябай мындай кандай бир кайра жаңыдан идеологиянын долбоорлору түзө башташты. Ал долбоорлор боюнча Союзду кайра жыйнамак. Союзду кайра жыйнап туруп, ошо жоготулган бүт СССРдин бийлигин калыбына келтирмек. Албетте бийлик ичине отурду, кичине ички маселелерин чечти, оппозицияны жоготту, бийликти бекемдеди. Ошондон кийин анан ошо сырткы долбоорго кирише баштады да. Ошондуктан бир кездерде байкасак көп саясий нерселерди, геосаясатты Жириновский сүйлөчү. Албетте башкаларда болгон,
ошол эле баягы Явлинский болгон, ошол эле Рыжков болгон да, мисалы үчүн Орусияда. Бирок Жириновский аябай мындай көп учурда шайлоодон жеңчи, дайыма орун алчу Госдумадан. Жана Кыргызстан жөнүндө көп сүйлөгөн сөздөр, Казакстан жөнүндө көп сүйлөгөн сөздөр бар. Ошо Орусия дайыма өзүнүн ошо мурунку республикаларын, анын ичинде Кыргыз Республикасындагы кандайдыр бир баягы Орусия өзүнүн адамдын денесинде элестетсе, Орусиянын чокусу Арктикада болсо, Орусиянын курсагы Борбор Азияда да. Анан эң назик жери Борбор Азияда деп эсептелинет. Геостратегтер боюнча ошо Орусия саясатчылар менен сүйлөшкөндө. Алар аябай эле кооптонушат да. Эгерде катуу сокку кете турган болсо, Орусияны бөлүп чыгарчу дал ошол Орто Азиядан кете турат да. Анткени ушул жер, дал ушул жер эң мындай сезимтал Орусия үчүн. Анткени ушул жерден мисалы үчүн Борбор Азиядан Казакстандан Оренбор жана Оренбургский областка кетсе, Шиберге кетсе, Тыва, Башкортостанга кетсе, дал ошол жерден Орусия жарылып бөлүнүп кетиши ыктымал да. Ушуну түшүнүшөт аябай. Анткени алар жердин, Алтай жердин элдери аң сезими ойгоно баштаган ошол кездерде эле. Сиздер билбейт болушуңуздар керек. Ошо саясаттануучулар биз билебиз. Анткени бир кездерде ошо кээ бир архивдер, Орусия өзү КГБнын архивдерин ачыкка чыгарганда СССР мисалы үчүн 80ден ашык ички улуттук жергиликтүү козголоңдорду кандуу түрдө баскан. Ал бир да учебникте жок, эч жерде жок. Бирок эң көп ушундай козголоңдор Татарстан, Казан, Башкортостан ушул тараптардан болгон да. Ошол эле Магаданда болгон, ошол эле мисалы үчүн Эрзя азыр ошо Кемеров аймагында болгон, жана ошол Шибер тараптан болгон да. Керек болсо Советтер Союзу 38, 36, 42 жылга чейин Чукотканы ала алчу эмес да. Анан Чукотканы ошол улуу ата мекен согуш бүткөндө гана алганга жетишкен да, мисалы үчүн. Ошондой нерселер болгон. Ошо бүт нерселер биздин тарыхый сабактарыбызда жок, бирок албетте атайын кызматтарда бар. Көп нерселер акырындап издеп баштасаңар интернеттен табасыңар. Атайын бир топ эле издеш керек да, фейктер да көп арасында. Анан ошонун аркасы менен албетте мисалы үчүн Жириновский жогорку бийликтин башында, мисалы үчүн ким болот? Ошол жерде Ельцин, Ельцинден кийин Путин келгенден кийин ошол алардын оюнда эмне бар болсо, ошону айтып көргөн адам болгон да. Айтат, анан саясаттануучулар, социологдор ошол айткан сөздүн реакциясын карайт да. Биздин мамлекеттин реакциясын карайт, ошо коомдун реакциясын, Орусиянын башка улуттук майда республикалардын реакциясын карайт социологдор. Карайт да, кандай, эмне дешет элдер деп. Мурун ушул ВЦИОМ деген болчу эле, уюшулду эле, анан аябай көп мындай азыр деле иштеп келатат. Анан албетте дагы кошумча социал элден пикир жыйноочу ушул агенттиктер пайда болгон, ушундай уюмдар. Бүгүн социалдык тармактар өнүгүп, өтө жеңил болуп калды бул нерсе. Комментарийлерди окушат да, көбүнчө ушул атайын кызматтар. Анан Жириновский раматылык кайтып кетти, анын аркасын ким басты? Азыр эми Соловьев басып атат, Киселев басып атат, Скобеева жана башка ушундай кишилер. Аларды пропагандист, журналист деп коет, бирок алар мурун Симонян көп РТ, Russia Today'дин мисалы үчүн директору азыр кичине ден соолугу начарлап калыптыр. Алар ушул нерсени айтышчу да, ошо бийликтин оюна бирдемке келет, бийликтин жанындагы атайын кишилер ошо айтуучу сөздөрдү даярдайт. Алар ошол сөздү анан айтат эмоциялык түрдө, өзү айткандай да, автордук өзүндө. Элге жакпай калса, анан мисалы үчүн расмий бийлик айтып коет. Бул бирдемке деп атат, мындай кыйшык сүйлөп атат деп коет да. Бул акмак өзү, мындай кичине жинди, дубана, көңүл бурбагыла деп коет да, мисалы жогорку бийлик. Эгерде бирдемкеси жакса, анан ошонун сөзүн аркасын кайра жогорку бийлик, социалдык кызматтар айтат, мына могу сөз элге жакты, могу сөздү эл кабыл алды деп, анан ошондо жогорку бийлик ошол эле сөздү кайталай баштайт да. Же болбосо кээ бир учурда сөз гана эмес, ошо айтылган сөздүн аркасы менен элдин пикири жана башка боордош кошуна республикалардын элдеринин пикирлери бир тийишип кетсе, ошондо иш да аркасынан кетет да. Керек болсо бул иш деген баягы тарыхты өзгөртүп салчу нерселер болуп кетет да. Согуш болобу, атайын баягы аскери киргизиш болобу, же болбосо мисалы үчүн кайсы бир товарларды өткөрбөй коебу, мисалы үчүн
силердин өлкөңөр бизге жакпай атат, кана биздин Роспотребнадзор токтотсун деп табарды. Ушундай нерселер болуп кетчи да. Ал нерселер эмгичекти бар. Мисалы үчүн кээ бир учурда контекст өзгөргөнү менен ушундай теманы комментарий кылып койсоң, анын аркасынан жоопкерчилик тез келчү болду да. Мурун деле бар болчу андай нерсе. Ошон үчүн мындай бул жерден өтө дыкаттык керек, анткени биздин мамлекет азырынча сверхдержава эмес. Бизде ядролук курал жок. Бизде мисалы үчүн ошо Израилдикиндей кыргыздар бүткүл чоң өлкөлөрдүн бийликтеринде орун алган эмес, кызмат орун алган эмес. Эгерде биз Израилдей болсок, мисалы үчүн элестеткиле, кыргыз балдар кыргызды сүйгөн. Орусиянын бийлигинде болсо, парламентинде болсо, Кытайдын бийлигинде болсо, Американын бийлигинде болсо, ошо анда биздин өлкөдө эмне гана сүйлөсөк бизге жарашмак да. Сүйлөй бересиң, эч кандай мындай маселе болбойт да, эркен сүйлөйсүң. Азыр болсо андай эмес, кичинекей элбиз, ошон үчүн бизди мисалы үчүн баары тең ошо кысат да. Биринчи сынды Орусияга айтыш үчүн, мисалы үчүн Американын сенаторлору Кыргызстанга айтат да, параллелдик импортту токтоткула деп, мисалы үчүн. Казакстанга айткандын ордуна Казакстан аркылуу көбүрөөк параллелдик импорт өтөт. Украиндик дрондор, суу дрондор бекеринен баягы Казакстандын ушу танкерлерине соккон эмес. Бирок албетте бул деген Украинага пайда деле алып келбейт да. Анткени бир четинен Украина ошол Казакстандын коопсуздугу үчүн согушат, экинчи четинен Казакстан түшүнүп атат, Казакстан аркылуу көп ошо логистика, импорт, мындай боз импорт өтүп атат. Анан албетте бул нерсе ошо украиндиктерге да жакпайт. Бул кичине жакпагандыгын айтып койгондугу жагандай болду да. Бирок бул миллиардтаган албетте теңге менен санасак, ушундай акча жоготууларга алып келчү нерсе болуп кетти да. Бирок негизи ушуну так түшүнүш керек. Казакстанга сын айткандын ордуна америкалыктар биздин мамлекетке сын айтат да. Дал ошондой эле Казакстанга же Арменияга сын айтып атканда Орусиянын журналисттери Кыргызстанды же ошол Казакстанды тийип өтөт да. Мисалы үчүн ошол мигранттарды көбөйүп кетти, мигранттар байый баштады Орусияда. Биздин балдар аяктан нан табат. Анын сырткары жергиликтүү бийликтерге да кире баштады биздин балдар Орусияда. Биздин балдар көп нерсени чече баштады. Ошондон кооптонушту да Орусияда. Орусияда унутпагыла, бир гана орустар жок аякта дагы. Мордва бар, Эрзия, баягы удмурттар бар. Ошол эле украинецтердин жарымы Орусияда жарандар да, ошол Кубань, Ростовто. Аякта татарлар бар, чечендер бар, дагестандар бар, толтура эл да, сахалар бар. Анан ошол элдин жарымы баары бир пропагандага ишенет жана өзүнүн мамлекетин сүйөт. Анан ошо кыргыздар бийликке келип атса, кыргыздар кыргыз айылдарын куруп атса, Орусиянын тегерегинде, Москванын тегерегинде, булар мындай чечишти да, баягы биз кыргыздарды кичине кысалы, кыргыздардын ордуна индустарды алып келели, башка элдерди, африканецтерди алып келели. Ошондуктан мисалы үчүн квота өткөн жылда 75 000 индуска, индиялык жарандарга берилген болчу да ошол Орусияда. Биздин ошол жарандарга улам баягы расмий маалыматтык талаада бизде кемсинишет, биздин балдарды кысышат да. Анткени биздин да мамлекет өзүнчө кичине мындай Орусияга кызмат кылып берет. Биз деген баягы таасир зонасындабыз да, таасир аймагындабыз. Орусия айтып атат, биздин ошо Орусия империясынан бери таасирдүү аймактарыбыз бар дейт. Ошол Соловьев да ошону айтып атат да, эгерде ошо таасирдүү аймагыбызга америкалыктар же бирөөңөр кирсеңер дейт, биз деген ошол жерден керек болсо аскерди да киргизип ийебиз деп атат да. Бирок азыр биз Кытайдын да таасирдүү аймагыбыз деп эсептелинебиз. Ошон үчүн бизге киргизе калбайт да аскерди эч ким. Анткени бул жерден кичине баланс кетип атат да. Мен мисалы үчүн биздин бийлигибиздин бүгүн да ошо кече күнү ошо боюнча дагы биздин расмий бийликтин расмий пресс катчынын Алагөзов мырзанын айтуусу чыкты. Биздин бийлигибиз негизи ошо биздин мамлекетибизде тынчтык сакталсын деп, тең салмактуулук сакталсын деп, өнүгөлү деп чабышып жүрбөй, ошондой ниет менен ошондой сөздөрдү айтып атат да. Анан албетте ойлонуп туруп, таразага салып туруп ушундай сөздөрдү айтып атат. Мен ушуну колдойт элем да. Анткени азыр бизге чабышкан кереги жок, бизге экономиканы өнүктүрүш керек. Бирок чынын айтайын, Кыргызстан кичинекей өлкө болгондуктан, Борбор Азияда дагы өлкөлөр кичине мындай алсызыраак болгондуктан атомдук ядердик курал бизде жок.
азырынча жеткиликтүү түрдө. Швейцариядай байлык жок, Швейцариядай баягы реформа өтө элек бизде, бирок келечекте өтөт го дейм. Мисалы үчүн Швейцарияда элдин баары аскер жана элдин баары аскер машыгуулардан 1-2 жолу жылына өтүүгө мажбурланган. Мисалы үчүн швейцарлар өзүлөрү күлөт, ой кайдан биздин аскер, биз баары бир курсагыбыз өсүп кетип мындай, эгерде чыны согуш болуп кетсе тез жеңилебиз деп тамашалашат. Бирок чын айтканда Швейцариянын ар бир үйүндө ошо курал жатат да, армиялык курал берилген. Эгерде согуш башталса, аяктан канча эл болбосо, кичинекей балдар менен кошо алар баары аскер болуп калат да. Ошондой реформа кылгандан кийин Швейцарияга эч ким кол салганда дагы ойлонбойт. Ошондуктан бизге да ушундай реформа балким керекпи, керек го деп ойлоп атам. Ушул геосаясий абал дүйнө жүзү боюнча бузулуп атат, начар көрүнүп атат. Мындай реформа өткөрсөк, Швейцарияда кичине тынчыраак жашайбызбы? Анткени коркот да биз менен баягы чабышканга, ким болбосо дагы. Кой булар менен кымбатыраак болуп калат чабышкан депчи. Ошондой абалга жеткиче биз деген дипломатиянын туу чокусун өздөштүрүшүбүз керек да. Ошон үчүн мисалы үчүн саясаттануучу катары мен эч кандай мындай жомокко ишенбейм да. Биз азыр эле улук мамлекет болуп кеттик, азыр эле баарына каяш айта беребиз деген ойда жок менде. Ошон үчүн мен Соловьевго деле каяш айтмак эмесмин да. Анткени түшүнүп атам, мен реал политик дегенди түшүнүп атам да. Реал политик бул деген франциялык сөз. Мындайдан которгондо реалдуу саясат да, анык саясат. Анык саясатта ошондо биздин абал ошондой. Биз деген азыр ошо таасирдүү талаачасыбыз же таасирдүү аймакпыз Орусиянын. Кытайдын дагы таасирдүү аймагыбыз. Ошондуктан бизди чаба беришет. Алар үчүн коопсуз бул нерсе. Биз үчүн улутубуз ички баягы аң сезим жана ар намысыбыз үчүн бул оору нерсе да, ооруйт биздин ар намысыбыз, ооруйт. Менин да ар намысым ооруйт мисалы үчүн. Деп. Бирок биринчи ошо экономиканы өнүктүрүш керек, технологияны өнүктүрүш керек. Элди консолидация кылыш керек, аябай. Швейцариядагыдай элдин баарын аскер кылып салыш керек. Инновацияларды өнүктүрүш керек. Элдин биздин балдарыбызды аябай акылдуу кылып тарбиялашыбыз керек, жапырт түрдө. Ошондо гана анан кийин биз кичине катуураак сөз сүйлөгөнгө жарап калабыз. Азыр эми блогерлерибиз сөз сүйлөсө болот, алардын жоопкерчилиги азыраак да. Бирок саясаттануучулар, стратегиялык аналитиктер, бийлик менен иштегендер, расмий органдар бичине сүйлөп койсо, тиги тараптын кишилери байкап турат да, алар чара көрүү ийет. Ошону баягы эске алып коюңуздар да, урматтуу менин каналымдын угуучуларым. Жана ошол мен сиздердин көп комментарий түштү, ошол комментарийге жооп берип атам. Себептер, бизге ошондой сүйлөгөн себептер ушул. Ал эми жалпысынан алганда, ачыгынан эгерде келечекке карай берсек, баса ошол тиги жек көрүндүү ошол жалпы коомчулуктун, дүйнө коомчулуктун, көбүнчө мусулман коомчулуктун жек көрүндүү эли Израиль болуп атат да. Бирок Израилде бир кызыктуу нерсе бар да, эми ал чынбы калппы караш керек. Мындай алар каббала деген ишеними бар экен да. Ал ишеними боюнча аны мисалы үчүн КГБде көп колдонушчу, СССРде. Айтылган сөздөр дейт, үрөн дейт да. Бир сөздү айтасың дейт, ал үрөн себелип калат дейт да. Анан себелип калгандан кийин бир аз өтпөй ал айтылган сөздөр ниетке айланат жана ишке айланат. Жана 100 жыл өтөбү, 10 жыл өтөбү, 1 жыл өтөбү, 5 күн өтөбү, кээ бир учурда айтылган сөздөр жашоого айланып кетет деп ойлошот экен да алар. Анан ошону колдонушат экен курал катары жашоосуна. Эми иштебейби өзүңөр билгиле, бирок КГБ колдонгондон кийин бул нерсе эмнени билдирет? Мисалы үчүн алар мындай айтып көрүп атат, бирок айткандан кийин бул үрөн себеп коюп атат да. Үрөндүн аркасы менен анан иш да келет. Ошондой нерсе болушу ыктымал. Ошон үчүн бул тобокелдик келечекте ушундай тирешүү тобокелдиги бар. Бирок азыр эмес. Жакынкы 2-3 жылда эмес. Балким 10 жылдан кийин, 7 жылдан кийин. Эгерде Украинаны жеңсе, бул нерсе реалдуу болуп калышы ыктымал да. Украинаны жеңгенден кийин чын эле ошо Орусия бул жерден бийлигин катуураак орнотууга чараларды көрөсүздөр.
эки түр менен башкарат. Орусиялык мисалы үчүн дипломатиялык корпус биздин толугу менен кадр саясатты башкарып калат. Же болбосо эми ачыгынан баягы түзмө түз эле согушка кириши ыктымал, бирок ал үчүн кыргыздар өзгөчө көп кетиши керек да, баягы окейлерге аябай жаман сөздөрдү айтып. Ошондо аскердик да кириш ыктымал. Ага чейин дипломатиялык эле иштер болот да. Анан ошон үчүн муну туура түшүнүш керек туугандар. Эгерде уктай берсе кыргыз эл мындай, анда ушул нерсе болуп кетет. Эгерде кичине мындай оң, баары менен дос, меймандос, бирок ошо менен бирге аябай күчтүү болсок, кооптуу болсок, бирок эч качан кооптуу кылыгыбызды түзмө түз көрсөтпөй, дайыма эле ошо жакшы меймандостукта болсок, анда бизге эч ким кирбейт, бизди эч ким талкалабайт, бизге же болбосо биздин кадр саясатыбызга кийлишпейт да, урматтайт, биз менен достошот. Тескерисинче биз менен дос болушат да, аябай ысык дос болушат. Ушуну түшүнүш керек туугандар. Ошон үчүн бул жерден дал ошол нерсе болуп жатат. Ошон үчүн бир гана жол бар биздики туугандар. Намысыбыз ооруп атат, демек дагы иштешибиз керек. Өлкөбүздү көтөрүшүбүз керек. Армиянын реформалары уланыш керек. Бир тараптан күчтүү армия болсо, бир тараптан күчтүү экономика болушу керек. Бүт дүйнө менен иштешибиз керек да. Ошондо тынч жашоо болот да. Канчалык узак биз ошону кылсак, канчалык туу чокусуна жетсек, инновациянын жана ушул технологиянын, экономиканын, ошончо убакыт биз тынч жана коопсуз жашайбыз. Азыр бир аз эл уктап аткандай сезилет да мага. Эл уктап калды, ошо азыр дагы ушундай жакшы бир өнүгүү болуп атат биздин мамлекетте. Биздин бийликтер чоң аракетти жасап атат, аракеттери аябай жемиштүү болуп атат. Бирок эл мага баары бир уктагандай сезиле берет да. Дагы иштеш керек туугандар, дагы алдыга жулунуш керек да. Экономиканы өнүктүрүш керек биринчи ирет. Ошол акыркы жаңылыктарды айта өтсөк, мындай да, бизде бүгүнкү күнү дүйнө жүзүндө Иранда пулеметтор менен козголгончуларды атып атышат. Дональд Трамп айтты эле эмеге, Аятолла Хаменейге, элди өлтүрсөң катуу чара көрөбүз деп. Эгерде ошо андан кийин айтты, туткундарды кармап турсаңар, бир 20 миңдей кишидей туткундар бар экен. Ошол туткундарды Иран өкмөтү тез ошо жаза өкүмүн чыгарып, сот өкүмүн, жазаны аткарып атышат да, баягы жогорку жазаны аткарып атышат. Бирок ошону өлтүрсөңөр, андан да катуу бир чараларды көрөбүз деп атат Трамп. Бирок эмгичекте эчтеке боло элек, эме болсо, Аятолла болсо, баягы ксир болсо, огой бетер Трампка өчүшүп, ошол нерселерди күчөтүп атат да бүгүнкү маалыматтар боюнча. Анан технологиялар келиптир. Орусиядан, Кытайдан технология келиптир. Илон Масктын интернетин, космостук интернетин, Starlink'ти кээ бир учурларда мындай ага чара көргөнгө үйрөнүшүптүр ирандыктар. Ошончо Starlink'тер көп аймактарда иштебейт экен. Ошол мисалы үчүн Тегерандан видеону тартып туруп, дүйнөгө коомчулукка жибериш үчүн ирандыктар, ошо оппозиционерлер 1000 километр айдайт экен машинени. Ошондон гана баягы ошо зонтиктен чыгып, баягы атайын Starlink'те мындай заглушка кылган же болбосо бөгөт койгон атайын жабдыктардын иш талачасынан алысыраак кетип, ошондон гана жиберип атышат да. Анан бийлик ошо Starlink'терди тапкан үйрөнүп алыптыр Иранда. Ким Starlink'ти күйгүзсө, ошол радардан көрүнгөндөй мындай лампочкадай күйөт экен. Алардан артынан кууп түшүп, ал кармап, тарелкаларды алып алышат. Ошо маалымат тараткандарды дагы туткунга алып, алардын үй бүлөлөрү менен кошо ушундай соттоп атышат да, жазага алып келген. Ушундай нерсе болуп жатат тез-тез. Эми бүт серепчилер айтып атат, бул деген өтө аша чаап кетти дейт. Эми бир коом оңой менен тынчыбайт дейт Иранда. Эми Иранда дагы бир ушундай бир бала болчудай дейт да. Бул эл эми тынчыбайт. Азыр элди каң жалатып баягы кырып салса дагы ксир, эми алардын келечеги жок калды дейт да. Яны анткени бул эл өч алат дейт. Аябай көп адамдар жапырт өлтүрүлгөндөн кийин эл өч алганга даярданат дейт. Баягы жүрөктөрү таш болуп калды дейт да элдики. Ошондой нерсе болуп атат. Анан албетте ошону менен бирге Америка Коңшу Штаттары жана башка Европа мамлекеттери Ирандан өзүнүн жарандарын тез чыгып кеткиле дейт да. Стамбул, Туркия аркылуу тез чыгып кеткиле деп атат.
тынбай ушундай билдирүүлөр жүрүп атат. Бул эмнени билдирет? Баары бир АКШ бирдемкеге даярданып атат. Мисалы үчүн Орусияда расмий Кремль ушул нерсеге аябай кооптонуп атат да. Расмий түрдө ошо атайын серепчилер, Орусиянын серепчилери кооптонуу ой пикирлерин айтып атат да. Бул деген эгерде Иранга АКШ түзмө түз кол салса жана бийликти алып алса, анда бул деген түзмө түз Орусияга таасир этет дейт да. Орусияга таасир этип туруп, биздин да мамлекетти тийип өтөт. Биринчиден араб мамлекеттери да айтып чыкты, анын ичинде Катар, Сауд Аравиясы, Бириккен ошол Араб Эмираттары. Эгерде Ирандан катуу согуш жүрүп кетсе дейт, бул деген түзмө түз баягы Иран да жөн эле отура бербейт да. Алар да айтышты, эгерде бизге кол салсаңар, биз деген ошо америкалык базалардын баарын талкалайбыз деп. Американ базалары бүт араб азыркы күндө ошо ОПЕК өлкөлөрүндө, нефть баягы дүйнөгө жеткирген өлкөлөрдө. Венесуэланын нефтин иштете элек, Венесуэланын нефтин Трамп иштетем десе, өзүнүн компаниялары Америкада айтып атышат, даяр эмеспиз дейт азыр иштегенге, тобокелдиктер өтө жогору дейт. Андан сырткары дагы Венесуэлада түзмө түз бийлик орногон жок АКШнын. Венесуэла каршылык көрсөткөн атат да. Эми саясий туткундар бошотуп атат, бирок баары бир анчалык баягы багынып кеткен жок АКШга. Ошондуктан аны нефть иштетиш үчүн дагы дейт 2040-жылы гана, 2042-жылы гана биз ошо Венесуэланын нефтин толук кандуу дүйнөгө таратканга даярдык болуп калабыз деп атышат америкалык нефть компаниялары. Анткени аяктан бүт мурунку технологиялар эскирип калды, жарабай калды. Кайра баарын жаңыдан куруш керек, миллиарддаган доллар салым кошуш керек да, инвестиция кылыш керек дейт америкалык компаниялар. Трамп болсо жини келип атат да, бирдемке кылбайсызбы десе, жок, алар каяш айтып атат да, жок, биз андай кыла албайбыз. 2042-жылы гана эгерде Венесуэла толук бийлиги бизге ошо уруксат берсе, биз ушу нефтти базарга чыгарабыз дейт. Ошон үчүн Сауд Аравиясы дагы ошо Араб Эмираттары дагы айтып атышат, эгерде азыр АКШ Иранга кол салса, Иран жооп берсе, баллистикалык ракеталар менен соксо дейт америкалык базаларга, нефть терминалдар биринчиден соккунун астында болот, Ирандыкы. Ошондо дүйнө жүзү боюнча дейт, нефтке баалар асмандап кетет дейт. Бул эмнеге алып келет? Бул Орусиянын күчөп кетишине алып келет. Анткени аргасыздан Европа өлкөлөрү, башка өлкөлөр дагы Орусиядан нефть алганга мажбур болот дейт да. Трамп болсо баары бир бирдемке даярдап аткандай, жана албетте Катар биринчи Иранды аябай катуу колдойт. Катар аркылуу, мисалы үчүн, ошол Ирандын крипто акчалары, эми Орусияныкы дагы айтса болот, аябай чоң көлөмдөгү ошо акча алмашуулар, транзакциялар жүрүп атат да, крипто менен. Катар албетте Иран үчүн жана Иранды колдойт. Иран Катардын өнөктөшү да. Бирок ошону менен бирге Катар АКШнын да өнөктөшү. Ушундай кызыктуу аябай система. Эми тияка да дос, бияка да дос, 2-3 үстөлдүн үстүндө отурат деп айтсак болот. Ошондуктан азыр согуш баштай ийсе, бул нак 3-чү дүйнөлүк согуш болот. Анткени Иран нефть терминалдарга сокку урат дүйнө жүзү боюнча. Нефть терминалдар бир канча убакытка, 2-3 жылга дүйнө жүзүнө ошо бензинди жеткирүүгө жетишпей калат. Биз Казакстан менен эми боордошпуз, Орусия менен боордошпуз. Биз аны анча катуу сезбейбиз, бирок баалар өсөт, дүйнөлүк баалар өскөндө боордошторубуз дагы бааларын көтөрүп салышат. Ошон үчүн бизде нефть тез кымбаттайт, бүт баалар дүйнө жүзү боюнча асмандап кетет, биздин да бааларыбыз асмандап кетет. Бул аябай тобокелдик биздин экономикабызга. Албетте ошонун аркасы менен анан электромобиль айдагандар жыргайт, албетте, сөз жок. Бирок ошо бензин автомобилдерди айдагандар аябай начар жапа чегет, жана сельхозтехника дагы эле биздики керосин менен жүрөт. Тилекке каршы сельхозтехниканы алып келе элекпиз да Кытайдан мол көлөмдө. Ошондуктан биздин да баягы даандарыбыз, ички тамак ашыбыздын баалары өсүп кетиши ыктымал ошол согуш болуп кетсе. Бирок Ирандын режими узакка кармалбайт да. Анан жарым жылдын ичинде же болбосо 1-2 жылдын ичинде бул нерсе бүтөт. АКШ бирок контролду ала албайт Иранга толугу менен. Анткени Ирандын ичинде позитивдүү күчтөр болбосо, анда Кытай кийгилишет баары бир. Кытай кийгилишкенден кийин анан албетте Кытайда өзүнүн дипломатиялык басымын кылат АКШга. Ошол нерсе болгон жатат. Кытайдын ичинде дагы кандайдыр таң калыштуу бир жаңылыктар келип атат. Мисалы үчүн Кытайда машыгуулар өтүп атат, ошо демонстрацияларды токтотконго. Эмнеге өткөрүп атат Иранды карап, билбейм, бирок ошо Кытайдын ичинде да кандайдыр бир ушундай нерселер болчудай да, баягы манифестациялар, бирдемкелер, элдик наразычылык акцияларга чыгабы, митингтерге чыгабы, ушундай сыяктуу нерселер болуп атат. Серепчилер да айтып атат, Кытайда абанын ичинде дейт кандайдыр бир ушундай чыңалуу пайда болуп жатат дейт да. Ушундай чыңалуу Орусияда да пайда болуп атат.
тегеректин баарында ушундай чыңалуу пайда болуп атат да, элдин арасында кандайдыр кызыктай ой пикирлер жаралып жатат деп айтышып жатат. Ошондо кайра эле баалар өсөт, кайра эле ошо бизге чоң маселелер турат. Эмгектенгенге көп мындай биздин баягы экономикабызды ордуна кармаганга көп мындай муктаждыктар түшөт да. Алтындын баасы азыр дагы огой бетер өстү. Тарыхтан эң мындай жогорку көрсөткүчтөргө өстү. Бул деген бизге шанс берет, биз мамлекеттик резервдер өсүп атат. Албетте бул кайра бизге сооданы күчөтөт. Эгерде Орусияда кошумча акча келсе, биздин кайра товарлар керек болуп калат кайра Орусияга. Орусия кайра азыр бизди кыстыбы бир аз акча түшкөндөн кийин ошо дүйнөлүк нефть бааларга көтөрүлгөндөн кийин биздин товарларды кайра киргизет. Ошондо биздин соодабыз кайра Орусияга күчөйт. Анын аркасы менен дагы ошол негизи бизде шанстар жакшы болот да. Инфляция баары таасирин этет да. Ошол нерсе болот бизде. Экономикабыз күчөйт. Ушундай нестабилдүүлүк эгерде бузулса. Бирок Орусиянын бийлиги коркунуч астында. Анткени аякта дагы ошо башкача бир ички саясий оюндарда Орусияда күчөп атат да. Ошо менин тааныштарым, досторум жана ошо мугалимдерим Орусиядагы, мен 3 жыл Орусияда окугам. Алардын айтуусу боюнча, кээ бир пикирлери боюнча, Орусиянын эли эми өзүнүн тескерисин сезет да. Жалпы эли Путинди колдойт, Орусияны колдойт. Бирок Орусиянын ичиндеги элиталарда ар кандай ыдыроолор болуп атат. Өзүнчө эле бир кызыктай эле баягы чаржайт пикирлер пайда болуп жатат. Анан ушул чаржайт пикирлер эмнеге алып келерин дагы булар коптоно баштады да. Демек ички саясий өзгөрүүлөр болуп кетиши ыктымал дейт Орусияда. Жалпы бийлик системасы өзгөрбөй калышы ыктымал. Бирок кээ бир ошол адамдардын ордунан алмашып кетиши ыктымал деп жатышат да. Ушундай сөздөр айтыла баштады. Дал ошондой эле пикирлер Кытай бийлиги арасында жүрүп атат. Жакында Кытайдын бийлиги тез анан күтүлгүс алмашып калышы ыктымал деп атышат да. Ошондой болуп атат. Демек ошо дүйнө жүзүндө кайра ушундай титиретме нерселер болуп атат. Кызыктуу заманда жашап атабыз. 3-чү дүйнөлүк согуштун бир түрүн көрүп атабыз, башында турабыз. Мен бир гана үмүттөмүн, ядердик куралды анчалык көп колдонбосо эле болду. Анткени бункер казгың да келбейт. Албетте баягы Fallout деген сериалды көрсөңөр, Netflix'тин аякта атомдук согуштан кийин кандай жашоо болуп калат деген көрсөтүшөт. 100 жылдан кийин да. 100 жылга чейин эмне болот аякта да кичине көрсөтүшөт. Андай нерсе бизге кереги жок да. Ошон үчүн биз деген өз оокатыбызды кылалы, экономиканы күчтөнтөлү, ушундай силкинүүлөргө даяр туралы да. Ошон үчүн инвестиция кылгыла, маалыматтык экономиканы өздөштүргүлө туугандар. Маалыматтык экономика бул ушул YouTube каналдагы ушул маалыматтык экономиканын бир түрү да. Баягы дүйнө жүзүнө иштегиле, тейлөө бергиле, баягы информациялык баягы сатууларды жасагыла да. Соода кылгыла, өндүрүшкө кандайдыр акча тапканга аракет кылып, ошо өндүрүштү кылгыла. Анан албетте финансылык жана ошо жабдыктык, товардык мындай камдарды көрүш керек, камдарды даярдап коюш керек. Ушул татаал заманга. Анткени эгерде биз эч кандай бир согуш иш аракеттерге кирип кетпесек, өзүбүз жинди болуп кетип бир заматта. Негизи тегеректе ушундай нерселер болуп жаткан кезде биздин товарлар керек болуп калат. Тейлөөлөр абдан ошол адамзатка суусагандай керек болуп калат да. Ошондо керек болгондун аркасы менен биз да өзүбүздүн экономикабызды күчтөнтө алабыз. Тарыхый шанс келип атат да. Анан албетте алыскы перспективада стратегиялык жактан сууну сактаганга ойлонушубуз керек да. Ошо биз мөңгүлөргө көз артат. 10-15 жылдан кийин албетте мөңгүлөрүбүзгө көз арткан мамлекеттер пайда боло баштайт да. Ошон үчүн биз мөңгүлөрдү өтө сакташыбыз керек, келечекке аябай камданышыбыз керек. Ушундай туугандар, кандай деп ойлойсуздар? Урматтуу комментаторлор, ушул Соловьевдун айтканын кичине талдап бергилечи дегендер. Жоопту алдыңыздарбы? Мага жазып коюңуздар. Кандай баалайсыздар менин ой пикиримди? Өзүңөрдүн ой пикириңер кандай? Комментарийге жазгыла. Сиздер менен Искендер Шаршеев болду, саясаттануучу жана экономист. Эмки видеолордон көрүшкөнчө.